Ассалому алейкум, урматтуу багбандар! Көп суроолор түшүп атат: бакты гүлдөгөн маалда сугарса болобу, негизи черешняны гүлдөгөн маалда сугарса болобу деп. Эч бир мөмөлүү даракты гүлдөгөн учурунда сугарылбайт. Себеп буга гүлүн төгүп коет дагы, гүлү оңой төгүлүшүнө шарт түзүлүп калат дагы, мөмөсү азаят. Жер астындагы нымдуулук жетет гүлдөп бүткөнгө чейинки аралыкка. Күздө түбүнө гранула катары курамында фосфору бар жер семирткичтер берилиш керек же болбосо жазында гүлдөгөнгө чейинки убакытта курамында фосфору бар жер семирткичтерди берип туруп, гүлдөп бүтүп корологон учурунда курамында азот бар жер семирткичти берип туруп, дароо сугарса, мөмөсүнүн диаметри чоң болот. Жанында чаңдаштыруучу сорту болушу шарт, ошондо жыйынтык өтө жакшы болот.